Бул вид ке, достор, баа берип кетпесеңиздер болбойт. 5,60, 7 соток, фактически 5,60. Кызыл китепте эки особняк, 420 квадрат метр болгон жалда, үйгө чейин асфальттанган жол, өйдө жагы магистраль, ылдый жагы Ахунбаевадан сатууга үй чыкты. Достор, келип эле баса калып алсаңыздар дагы болот. Өтө жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири. Баасы 360 000 доллар деп атат. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн мына Ахунбаева көчөсүнөн, достор, келе жатып эле Баха көчөсүнөн сол тарапты көздөй, ушу Азиядан сол тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, 200 метр аралыкта бир оң тарапка бурулгандан кийин ошол жерде сатылып аткан үй жайгашкан. Сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Үйгө чейин асфальттанган жол, центральный канализация, газовый отопление, өйдө жагы 300 метр аралыкта магистраль жайгашкан, ылдый жагы Ахунбаева. Достор, мына Валдейский 126 үй дарегинде жайгашкан, 5,60 сотук жери, кызыл китепте фактически 7 сотук жери. Ушундай тегерек чети тосулган. Анда эмесе азыр ичин толук кандуу көрсөтөлү. Достор, кире бериш, киргенде брусчатка, үстү полный навес, жаркыраган жашылдандыруу менен баласы тосуп алат. Бул жерде 420 квадрат метр, 200 квадрат метр азыркы жашап аткан бул особняк. Андан сырткары жаңы кызыл кирпичтен салынган, өзүнчө өзгөчө вид теги. Мына баратканда эле арчаларга, ушул вид ке көңүл буруңуздар. Ичине киргенде мындай мээң сергийт экен. Бул районда переулок болгон себебинен тынч район экен. Анда эмесе азыр ар жагын көрсөтөлү. Анда эмесе, достор, эки особняктын ортосунда өзгөчө эс алууга мына тапчан. Тапчанда ручной работа экен, бүт өтө жакшы сапаттагы. Жана ошондой эле бул жакта өзүңүздөр көргөндөй казанга, бул жерден барбекю, электрический дагы бул эмеси кошулуптур. Өзүңүздөр вид ке көңүл буруңуздар, достор. Бул жерден азыр сол тарабынан көрсөтөйүн топка боюнча. Печка российский, итальянский болсо, газовый отопление, полный канализация подключен. Эмесе, достор, бул жерге шашлыкка кылып тапчанда, бул жеринен баняга түшүп, эки особняктын ортосунда банядан чыгып, мээни сергитип отурганга өтө ылайыктуу. Бул жагынан сырткы душ экен бул жакта. Андан сырткары ушундай склад. Ар жагы болсо, достор, менен мыйзамдуу чектер сакталган. Бул жерге отункана. Достор, анда кире бериш электромонтаж, ошондой эле штукатурка, шпаклевка полный бүткөн. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде абдан кенен болгон потолокторго баа бериңиздер. Потолоктор плита перекрытие. Бул жерден отопление дагы российский, өтө сапаттуу коюлуптур. Терезелер болсо, өзүңүздөр көргөндөй, ачык жана чоң. Ала турган болсок, кухня студия экен. Мына, достор, терезе абдан бийик, короодо жашылдандыруу, вид мощный көрүнүп турат. Анда эмесе лестницалар ручной работа экен полный. Достор, экинчи кабатты көрсөтөлү. Экинчи кабат көтөрүлүш. Сол тарапка өтө турган болсок, абдан кенен болгон санузел. Мына, достор, бул жагынан чоң терезе. Андан кийин азыр полный тегеретте бул жерден терраса экен. Терраса вид мына жал, бул жерден больница, детский больница, ар жагы жал көрүнүп турат. Бул жагы өзүнчө особняк, короо. Көрүңүздөр вид терди. Бул жакта жалаң гана мен деген чыныгы өтө күчтүү инсандар жашаган. Тегерек четте бир простой үй жок. Экинчи кабатта мына ушундай, достор. Бул жагынан да террасага чыгып кетсе болот. Терезелери абдан чоң кылып, бийик коюлган. Анда эмесе азыр үчүнчү этажын көрсөтөлү. Лестница дагы өтө кымбат баалуу лестница экен. Бул үй ээси айта кетпесе болбойт дейт бул эмгекти. Андан сырткары ала турган болсок, полный пена менен утепление болуп, уже даярдалган. Почти бул 80-90% үй бүтүп калыптыр. Калган отделкаларын бүтөрө турган болсоңуздар, 220 квадрат. Бул жерде үч этаж үй болуп эсептелинет. Кире бериш, киргенден оң тарапка өтө турган болсок, бул жерде кухня жайгашкан. Баардык шарттар бар үйдүн ичинде. Негизги бөлмөлөргө өтүп кетсек, потолоктору бийик, жаркыраган холл. Холдон кийин оң тарапка өтө турган болсок, мына баардык шарттар үйдүн ичинде: душ, кабинка, автомат, машинка, туалет. Достор, сол тарапка өтө турган болсок, абдан кенен болгон бул жерде бир спальня. Топкага чыгып кетсе болот, подвал дагы бар. Абдан кенен болгон мына бул жерде, достор, гостиный, конок бөлмөсү, кондиционер бар, отопление кирген, чугунный. Эмесе экинчи кабатын көрсөтөлү. Экинчи кабатта сол тарапка өтө турган болсок, бир спальня. Ошондой эле, достор, бул жерде экинчи детский бөлмөсү. Ошондой эле бул жерде үчүнчү, достор, өзүңүздөр көргөндөй, кабинет абдан кенен болгон. Жана ошондой эле ата энелер үчүн мына бул жерде мастер спальный, абдан кенен, жарык жана баардык шарттар түзүлгөн. Мына бул жактан дагы уже жал көрүнүп турат. Маңдайыңыздарда, достор. Эң негизгиси, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0772 16 3 75 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналына катталып, достор, жалдан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.